Алейкум. Мына, кудай буюрса, бизге бөбөктөр келе баштады өзүлөрүнүн садакалары менен. Силер эмнеге келдиңер? Эме, дары алганга. Акча чогулттуңар, э? Ой, молодцы. Мынакей, дары алганга акча чогултуштур. Кудай кааласа, ошол бизден элге жардам болсун деп. Мынакей, бөбөктөр, азыркы учурда жаштар көбүнчө ушундай садакага аябай бекем болуп атышат. Садакаңарды Аллах кабыл кылсын, үй бүлөңө тынччылык берсин, аманчылык берсин. Ар дайым ушундай жакшылык иштерди кылгыла. Мынакей, көрдүңүздөрбү, үлгү болсун. Дагы Кара Көлдө бар болуш керек кичинекей балдар копилка чогулткандар. Келсеңиздер болот. Биз, кудай буюрса, мынакей, силердин аманатыңарга ооруп аткан адамдарга дары алып беребиз, а. Чоң рахмат. Мынакей, дагы бир туугандар келди. Силер дарыны, акчаны эмнеге чогулттуңар? Эмне максатта келдиңер бизге? Дары алганга. Мен кошумчалап коеюн да. Мынакей, видеону көрүп аткан адамдар, мынакей, бизге бир туугандар мына копилкаларын чогултуп, ушу дары дармекке кичине болсо дагы биздин жардамыбыз тийсин деп алып келиптир. Мынакей, бөбөктөр, азыркы учурда бөбөктөрдөн бери ойгонуп, ушу бөбөктөр да сезип атат ушу Кыргызстандын эли кандай кыйналып атканын. Аллах ыраазы болсун. Ушу силер дагы ушул кичинекей болсоңор дагы, өзүңөрдүн кичинекей салымыңарды кошуп атасыңар. Бул, кудай кааласа, биздин келечек жакшы деп билебиз, анткени мамлекеттин келечегин билгиң келсе, анын жаштарын көр деген да. Мына, биздин жаштарыбыз кайрымдуу, акылдуу, азыркы учурда эмне болуп аткан болсо, ошонун баарын сезип, көрүп, билип турушат. Аллах ыраазы болсун, садакаңарды Аллах кабыл кылсын, үй бүлөңө тынччылык берсин, аманчылык берсин.